Достор, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Сиздер менен мен кайрадан Нурсултан. Бүгүнкү видеороликте биз кайрадан валютный паралардан торговля кылып зарабатывать этебиз. Менин целим $10 $100,000 кылуу. Азыр балансым уже $3221 болуп калды. Акыркы видеороликте приблизительно биз $3250 чейин көтөргөн болчук. Бүгүн биз кайрадан дальше торговлябызды продолжать этип, улан этип, биз прибылга чыгып жана вывод кылабыз, достор. Балансыбызда уже $3317, уже сделка ачып койгон менен покупкага бул жактан. И давайте анда эмесе валютный параларды карап сделка ачайлы да. Валютная пара евро-доллар OTC 1 мүнөткө $20 ачайлы. $20 1 мүнөткө понижение ачамын, достор. Бизде бул жерде тренд восходящий, но восходящий трендтерде деле бизде мондай скальпингтер болот да. Какой-то бир коридордун ичинде бизден графигибиз үстүнкү уровеньден сопротивленияден понижение болот, же болбосо уровень поддержкадан покупкага айланат да. Биз ушундай ситуацияларды табышыбыз керекпиз, достор. Ушундай ситуациялар рынокто көп болот, ошондуктан биз байкашыбыз керекпиз да. Ар бир валютный паралардан кирип, ушундай котировкалардан, ушундай ситуацияларды таап сделкаларга киришиңиздер керек да. То есть ар кайсы эле позициялардан кире берген тоже туура эмес да. Самое главное, бул жакта биз өзүбүздүн стратегиябыз менен кайсы жерде жакшы стратегиялар менен жакшы плюска чыгасыңар, ошол именно ошол стратегия менен торговля кылышыңыздар керек да. Меники мисалы скальпинг, уровень сопротивление, поддержка, тренд жана паттерндерди да колдономун да. Мынакей биринчи сделкабыз успешно плюска жабылды, и бул жерден биз азыр астыңкы уровеньден покупкага ачсак болот да, но биз күтүшүбүз керекпиз да. Биз биринчи сделкабызды үстүнкү уровеньден ачтык, и сделкабыз плюска жаап кеттик. Биз болгону эми астыңкы уровеньди күтүшүбүз керекпиз да. Кийинки валютная пара доллар аргентинская песо 1 мүнөткө покупкага ачамын, и бул жерде то же самое, достор, то же самое. Азыркы ачкан опционубуздукундай эле бизде скальпинг болуп атат. Мынакей понижение, подъем, понижение, подъем. Азыр понижение и подъем болуп аткан моментте бул жакта мен сделкамды покупкага ачтым да. То же самое бул жакта бизде мынакей ушул диапазондун ичинде график жылып жатат, үстүдөн астыга, астыдан үстүгө. Ушундай ситуациялар таап сделка ачып, сделкаңарды плюска жапсаңар болот да. То есть ушул эле стратегия менен айына, жылына миллион тапсаңар болот, достор. Бир эле стратегия менен силер болгону ушу стратегияны вырабатывать этип алышыңар керек. И, конечно же, реальный счет менен практиковать этиш керек. Мисалы демо счетто силерде баардыгы жакшы эле боло берет, баардык эле сделканы плюска жабылып, потому что демо счетто эмоция жок, ал акча эмес да, то есть жөн эле виртуальный акча болот. И ошо виртуальный акчаңарды мындай безэмоционально торговля кылганда прибылга чыгасыңар да. А когда реальный счетко, демо счет менен реальный счетко өткөндө, анда ошол жакта баардык проблемалар башталат да. Эмоциональность башталат, жадность и так далее да. Биз ошолор менен күрөшүбүз керекпиз. Вообще эмоциональный торговля менен вообще заниматься этпей эле коюш керек да. Если эмоционально кирдиңби, все, ал жактан өзүңдү башкарыш жана өзүңдү психологически утуп кетиш аябай кыйын да. Только избранныйлар ал нерсени жеңе алат. Итак, сделкабыз көрүп тургандай деле подъемго кетти. Давайте 1 мүнөткө бул жакта покупкага ачабыз, 1 мүнөткө $20. Бул жакта бизде мынакей эмнеге бул жакта покупкага ачтым? Анткени бизде бул жерде тренд негизи эле восходящий болуп атат, график үстүгө өсүп баратат. Мынакей астыда линия бар, мынакей линиялар, ушул линиялардан бизде подъемдор болуп кеткен да. Мурунку ситуацияларда мынакей снижение болду именно ушул линиябызга чейин, и бул жактан сделкабыз резкий подъем болуп кетип атат да, резкий рывок, мынакей бул жактагыдай. И бул жакта тоже кайталанып атат, ошондуктан сделкамды сразу дагы бир жолу покупкага ачып атамын да. Мынакей бул жакта уже резкий падение болуп атат, бул жерде коррекция деп коет да. График всегда көтөрүлүп түшөт да. Ошондуктан бул жакта дагы 300 сделка ачамын, $20 астыраак уровеньден перекрытие да. Перекрывать этебиз. График өзү негизи мондай коррекция менен болуп чыгат да. Мондай коррекция болот. Даже небольшой коррекциялар болот. Көрдүңүздөр, мына кызыл свечаларда көтөрүлүп келип түшөт, көтөрүлүп түшөт, көтөрүлүп түшөт, көтөрүлүп түшөт, көтөрүлүп түшөт. Ушундай жылат да. То есть бир эле направлениеда мындай эле түз көтөрүлүп кете бербейт да. И бул жакта то же самое ушундай болуп атат. Резкий подъем болду, азыр коррекция болуп атат. Спад болуп атат, и азыр дагы бир жолу график көтөрүлүшү керек да. И астыраак уровеньден биз экинчи сделкабызды ачып атабыз ушул валютный парадан. Основной сделкабыз үстүдө ачылды. Башында мурунку видеороликте мен айтканмын, бир валютный парада 2-3 сделка ачсаңар болот да, если анализиңер толук иштеп атса да. Если уровеньде турса, анда 2-3 сделка ача берсеңер болот да. Так, сделкабызды плюска жаптык. Кийинки валютная пара канадец японская иена OTC, бир сделка сниженияга ачамын. Бул жакта ситуация көрүп турганда деле высоковолатильный график болуп атат. Бул жакта волатильность аябай күчтүү. Бул жакта бизде мынакей коридор. И бул жерде мынакей байкасак болот. Бизде морек минимумдар все выше и выше болуп баратат.
И максимум бізде обновление болгон жок да, обновление болгон жок, и все ниже болуп баратат. Бізде бул жерде треугольник да, треугольник болуп атат именно ушул диапазондо мынакей. И бул жерде скорее всего бул жакта морики астыңкы уровеньдер азыр толтурулганга кетет да, мынакей падение болот резкий, и биздин морики стопторду обновлять этет да. Ошондуктан бул жакта сделкамды понижение ачтым. Так, бул жакта бизде не тот случай, 10 секунд. Так, опасный момент. Түшпөйбү? Да, 3, 2, 1, 0. Есть. Плюс достор. Все же биздин стратегиябыз, биздин анализибиз толук менен отрабатывать этти. Так, дагы бир жолу 1 минутка снижение ачабыз. Бизде бул жерде продавецтер проталкивать этти графикти астыга. И дагы бир жолу биз понижение ачабыз. Да, все верно, все верно. Башында анализ кылган биздин анализибиз иштеп атат. Так, дагы бир жолу 1 минутка снижение ачабыз. Биз уже плюс-минус где-то бир 5-6 сделкабызды плюска жаап койдук да. Так, в целом башында анализ кылгандагыдай эле бул жакта бизде график сниженияга түшүш керек да. Вплоть до морики линиябызга чейин. Мынакей. Бул жакта 30 секунддук таймфреймде бизде тоже скальпинг болуп атат. Башында анализ кылган эле стратегия бул жакта ошондой эле болуп атат да. Мынакей коридор, үстүнкү уровень жана астыңкы уровень. И үстүнкү уровеньден биз сделкаларыбызды сниженияга ачабыз, астыңкы уровеньден повышенияга да. Так, 15 секунд. Так, 10 секунд. Так, 5, 3, 2, 1, 0. Блин. Кичине жетишпей калды. 1-2 секунд узаараак болуп калды сделканын жабылышына. Так, давайте анда биз дагы 3 сделка ачабыз. Пониженияга. В целом бул жакта көрүп тургандай деле продавецтер вообще графикти көтөргүзбөй атат да. Графикти вообще көтөргүзбөй атат. И кайсыл жака чейин түшүш керек? Мынакей мен линия обозначить этип койдум, ушул жака чейин түшүш керек да. Давайте посмотрим кандай жабылат экенин. Бизде график аябай жакшы көтөрүлүп кетти. Биздин линия сопротивлениябызга чейин бул жактан 7-8 опцион ачам. 8 опцион эң үстүдөн. Ушундай пиктерди биз кармашыбыз керекпиз да. Көрдүңүзбү, мына 5 секундный таймфреймде канадец японская иенада бизде скальпинг болуп атат да, аябай высоковолатильный. То есть 5 секундный таймфреймде эле мынакей бизде үстүнкү уровеньдер мынакей ушул жактардан биз сделкаларды ушул максимальный пиктерден сделкаларды ачып калышыбыз керекпиз да вниз. И астыңкы уровеньдерден мынакей график аябай күчтүү высоковолатильный движение менен бул жакта азыр жылып жатат да. Биз болгону үстүнкү пиктерди кармайбыз, астыңкы просадкаларды. Көрүп тургандай эле график аябай бат ылдамдык менен жылып атат да. Биз ушундай моменттерди кое бербешибиз керекпиз. Ушундай пиктерди кое бербей үстүдөн сразу сделка ачышыбыз керекпиз продажага. И график астыга түшкөндө биз резко повышение ачышыбыз керекпиз да. То есть моменттерди кармаш керек да. Так, 3, 2, 1, 0. Есть. Сделкабыздын баардыгын плюска жаптык. И плюс-минус достор. Плюс-минус уже $150 зарабатывать этип койдук. $150 зарабатывать этип койдук. И давайте биз уже башка валютный парага өтөбүз. Бул жакта скорее всего азыр либо астыңкы уровень поддержка пробития болуп дальше астыга түшөт, же болбосо үстүнкү уровень сопротивления пробития болуп дальше подъемга көтөрүлүп кетет да. Давайте рисковать не будем, башка валютный парага өтөбүз. Дагы 2-3 сделка ачабыз. И ушуну менен биз балансыбызды уже 10% көтөрүп койгон болобуз да. Мынакей евро доллар UTC'де бизде мынакей падение болуп атат. 1 минутка линия тренда, мынакей тренд линиясын коелу. И бизде мынакей линия тренда, ушул линия трендтен бизде график азыр бир направлениеде эле үстүгө көтөрүлүп кетип атат да. Үстүгө. И биз мынакей линия трендтен именно ушул линиябыздан 1 минутка покупка ачтык да. Так. Үстүнкү линияларды эле коюп койсок болот мынакей. Үстүнкү линия сопротивления. И бул жакта деле то же самое да, мынакей. То же самое бул жерде коридордун ичинде бизде скальпинг болуп атат. Мынакей. Көрдүңүзбү, үстүнкү линия пробития болбой туруп, анан дальше снижение түшүп кетти. Мынакей, бул уровеньдерден. И астыңкы уровеньдерден покупка алабыз. Вот, отлично. 2, 1, 0. И бул сделкабызды плюска жаптык, балансыбызды $3512
долларга чейин көтөрдүк. По поводу сигналов, сигналдар бизде күндө болот, торговлялар күндө болот, күндүзү саат 3-тө жана кечинде саат 9-да 2 мал торговля кылып жана обучение кылабыз. Толук информация ушу телеграмдан алсаңыздар болот. Канал катталабыз, достор, ссылкалар видеонун астында же болбосо комментариянын башында тапсаңыздар болот. Сиздер менен мен Нурсултан, кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.